Жанара 27 жашта, 2 баланын энеси. Турмушка чыкканга чейин университетке тапшырып, шаардан үй машина алам деген максаттары бар болчу. Күтүлбөгөн кош бойлуулук анын бардык пландарын өзгөртөт. Мектепти бүтөрүмө аз калганда бир жигит менен таанышып, аны катуу сүйүп калдым. Жай мезгили эле. Акмактык кылып кыздыгыман ажырадым. Ошентип ал Москвага кетти, мен шаарга жөнөдүм. Көп өтпөй боюмда бар экенин билдим. Шок болуп калдым. Мен бул нерсеге таптакыр даяр эмес элем. Аборт тууралуу ойлонуп жүргөндө жигитим кайтып келди. Чоң той берип турмуш курдук. Башында баары сонун болчу. Көңүлүмө карап, айтканымды аткарат дегендей, бактыбыз көпкө узабады. Менден жашырып кыздар менен жазыша баштады. Кийин жолугушууга өттү. Башында уруш чыгарчумун. Ойноштору менен кармап алган күндөрүм болду. Эсине келип калабы деп баарына чыдадым. Аттиң, адатын токтотподу. Үй бүлөсүн ойлобойт. Кайнатам менен кайненемди да укпайт. Эл катары кийинтпейт. Бир курут алып бергенге жарабайт. Иштейин десем үйдөн чыгарбайт. Чогуу жашаган 4 жыл ичинде көрбөгөн кордукту көрсөттү. Үмүтүмдү үзүп, балдарымды жетелеп, ата энемдин үйүнө жөнөдүм. Жанара кээде кыйналганда аборт жасатып койсом туура болмок беле деген ойлор келип кетерин жашырган жок. Билем, антип ойлонуу туура эмес, бирок балама памперске акча таппай калганда ызаланып ар нерсе ойго келет экен. Эгер кош бойлуу болуп калбасам, жашоом таптакыр башкача болмок. Машина алмакмын, үй салмакмын, кыялымдагы мамлекеттерди кыдырмакмын. Жумушка орношуп, бутума турайын, балдарымды багайын деп келечекке жакшы пландарды коюп келатам. Үйдөгүлөрүм эмне дегенин укпайсыңарбы? Эртең башка бирөөнү көрсөң, аны менен жата калып дагы балалуу болсоңчу, сени алдаш оңой эле, ажырашканың менен мына жаныбызда жүрөсүң дешти. Аларды түшүнөм. Айылда жумуш жок, анын үстүнө байкем аялы менен үйдө. Канткенде бактылуу болом. Күйөөмдүн токмогуна, кыздар менен жүргөнүнө көз жумуп жашай берсемби? Ата энеме мага бир мүмкүнчүлүк бергиле деп кантип көндүрсөм? Вообще ситуация у девушки очень сложная, да, и к своему такому раннему возрасту она имеет там 2 детей, да, и кучу еще и проблем, обязательств, желаний и потребностей, и сложная ситуация. И такое ощущение, что она сейчас стоит перед выбором, да, а выбор это всегда очень сложная вещь, то есть, а что если я сделаю так, а будет ли это, и это очень останавливает, очень тормозит и, приводит к не очень хорошим последствиям, да. Тем более, там еще и родители ставят типа ультиматум, да, ты либо оставляешь детей с нами и с нами живешь, или не оставляешь детей. Вот. А девушка-то хочет учиться, судя по письму, да. И тут важно очень договариваться, потому что вот это или, оно подвергается сомнению только в том случае, если я начинаю договариваться, то есть там договариваться с родителями, да, как мы будем дальше существовать и взаимодействовать, договариваться с мужем, как он будет обеспечивать финансовую поддержку детей своих. Вот. Если он там не хочет это делать официально, вернее, если он это не хочет делать в личной беседе, то тогда уже надо обращаться там, не знаю, к официальным органам, да, опеки, не знаю, милиции, искать его и оформлять алименты, потому что это тоже очень серьезный шаг. Ну и на основании этого письма, да, резюмируя, необходимо придерживаться, да, своей мечте, своей идеи. То есть, насколько мы поняли, да, из письма, она хотела учиться, и она сейчас сожалеет о том, что не получила образование. Поэтому необходимо все-таки строить свою дальнейшую жизнь из того, что все-таки заняться учебой, заняться тем, чем ей больше всего нравится. Вот, да, поддержка родителей, друзей, не знаю, окружение важна, и в то же время очень важен ее выбор. Выбор в этом сложном мире, да, как я буду дальше жить, с кем я буду жить, как я буду строить отношения с другими, и где я хочу учиться, и как я хочу после этого зарабатывать себе на жизнь.